Оорумду мындай медаль катары көтөрүп жүрчүмүн да: мен мынча грыжам бар. Гамакта кийимдериң дагы, мисалы, чыпташкан кийимдерди кийесиң, ачык чачык кийинесиң. Сен инструктор болду дейт го депчи. Кайын журтуң кандай кабыл алды, жолдошуң кандай кабыл алды? Мына сиз бизди уят кылып атасыз. Көрсө, ошол убакта Айстын жашоосунда кадр артында башка окуялар, согуштар дагы болуп аткан экен да. Собрание болгон кадимкидей. Ажырашууга ал таптакыр тиешеси жок. Окей, если эме болсо. Жок, жакшы эле. Жок, анткени мен үй бүлөм, мен чечем деди. Ошончо жолдошуң колдогон экен, ушунча артыңда турган экен. Ошо информацияны катып жүргөн маалында ошо денем бере бериптир да. Беш бала. Никесиз баласы бар экенин билип калдым. Ошонун баары денеде калып калат экен.